Bu söz türde o şol adamlardı, adamlardı. Birbirine kağılıştırış için ciddi tep adamlar gün ölü. Bana forumdan ciddi tep gelişti. Babanov, Atambayev, daha ki Mumbekov, daha ki Nazar Ali Aripov, uşlar ciddi tep, Sapar İsaakov, ciddi gelişip, а бул жактан болсо железнодорожный вокзал жақтан болсо баягы Тоқтағазиев ошо текабаевдин командасы текебаевдин командасы алар келишти ошентип келишип булар элди элди чогултуп келишип элди коркутабыз дедиби же бизди коркутабыз дедиби келишип бул жакта тынчтык митингин өткөзүп атышкан бир күн эмес үч төрт күндөн бери турушкан эртең мененден бери ал жерде концерт болуп аткан элдер ырдап аткан намаз құран оқылып окулуп аткан жакшынакай тынч жүрген адамдарға келіп ошол жерге аларды адамдарға адамдарды кошуп берди да эми адамдарға адамдарды кошуп бергенден кейін ал жерде сөз кагылыш болады адамдардың ойлары ар түрдүү ызы чу шығып талаш тартыш болып анан кейін мындай жаңжал болып кеткен да жаңжал болып кеткенде дагы ошол лидерлер элдин болып аткан жаңжалын тоқтатып қалыштын ордына элди таштап қачышып қачышып анан кейін элди атып мына ошол жерде азыр видеолорун көрүп атабыз мен азы жаңы эле көрүп келдим бир беш алты жолу ок чыгарышкан ошонун кесепетинен бир эки адамга ок тийген эгерде ал адамдар эртең кудай сактасын бир ә, жаракаттан каза болуп же башка боло турган болсо жооп беришет ошол лидерлердин баардыгын азыр жоопко тартыш керек жоопко тартыш керек элди атай алып келип туруп бири бирине кагыштырган элдин убалына калган лидерлерди кантип биз колдой алабыз кантип биз колдой алабыз ал жерде эмне ә, мен бұларға айткам ашық айтайын Мені, мен өмірбек токтогулович менен күн алдын жолукканмын садыр нуркожоевич экөөбүз анда руслан қазақбаев да бар еді жолығып айтқамын ошондо текебаевқа да жолуккам ага даг айткам эй балдар елді кагыштырбагыла мыйзамдуу жолды мыйзамды талаға біз түштүк мыйзамдуу талаға түшкөн бізді колдогула так егер билік керек болса келгіле кел алғыла мына билікті алғыла мына өкмөт тұрады өкмөттүн министрликтери турат башкалар турат келгиле алгыла өзүңөр кайсы өкмөткө барасыңар сунуштадык биз кайсы өкмөттүн каягына барасыңар кайсы жумушка барасыңар керек болсо мына ачык эле айтайын руслан казакбаевга ошол жерде ачык эле айтылды сен митке бар дедик сен митке бар митке министр бол деп мына мен ачык өзүнө айттым бетине башкаларга дагы айттым ушундай эми алар например темир сариев дагы ошол трибунада турат ошол алып келди мына элди дагы темир сариевке дагы жолугуп айттык садыр экөөбүз жолық мурдаы күнү жолугуп ага дагы айттык мына биздин баардык документтерибиз баардыгы мыйзамдуу мыйзамдуу өттү бар мыйзамдуу болуп талаага келдик эми эмне кыласыңар муну кайра козгоп андан көрө элди бири бирине чабыштырбай Мамлекет кызматка барасызбы келиңиз барыңыз азыр бүт мамлекет алмашып атат бүт баардыгы алмашып ал өзү айтып калды мага деди бишкек мэриясын берсеңер мен жакшылап башкарып берет элем биз айттык пожалуйста пожалуйста вот суракматов мыйзамн негізінде өзүнүн арызын жазып кетсін бишкек мэриясына өзүңүздү кандидатураңызды қойыңыз мыйзамдын шегінде депутаттар шайлап берсін иштей беріңіз бізде ешқандай кандай жоқ сізге біз биз билікті алып алып өзіміз иштейли деген ойымыз жоқ деп ага айтқанбыз жалған деп айта албайт андан кейін дагы өмүрбек чиркешевичке жолукканбыз тігіл эме экөөнү жана дүйшөн дүйшөн чотонов экөөнү алар менен да